Тогандар, бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Жалпыңыздарга Бишкек шаарынан жалынды ысык салам айтабыз. Мынакей, бизде деле Бишкек шаарында, Кыргызстанда мына ушул сыяктуу автосервистерди ачып аткан биздин эр азаматтар бар. Кыргыздын чыгаган жигиттери бар. Бул досторубузду, бул агаларыбызды колдобой биз кайда барабыз? Мынакей, бардык шарттары менен буйурса, бир жерден автоунааңыздардын бардык ремонтун, химчисткадан баштап, ходовой, кузов, бардык ремонтторуну бир жерге келип жасатып кетсеңиздер болот. Бизден алыстабай видеону аягына чейин көрүңүздөр. Буйурса, жайгашкан жери Фучка көчөсүнүн жибек жолу менен кесилишкен жерде Найман деген чайхананы билесиздер. Ошонун эле так маңдайында ушул авто кейжи детейлинг центр ачылган. Бул жерде жогоруда айткандай автоунааңыздардын бардык тетиктерини химчисткадан баштап кузовго чейин покраска кылып чыгып кетсеңиздер болот. Бизден алыстабай биз менен бирге болуңуздар. Азыр ичине кирейли дагы. Ушул болуп аткан процесстерди сиздерге видео жүзүндө көргөзүп берейли. Анан видеонун аягында биздин катталуучулар үчүн өтө жакшы скидка бар. Туманды көрдүңүздөр. Жүрүңүздөр. Ассалому алейкум. Ассалому. Айкөл инибиз ушул жердин администратору, буюрса бизге бар жогуну көргөзүп берет. Болгону 5-7 мүнөттүк сиздерге видео тартайлы. Кандайсыңар? Жакшы, буюрса. Ачылып алдыңар. Жакшы келиңиздер. Ооба, буюрса, ачылдык. Жакшы. Кече буюрса ачылышы болуптур. Жакшы. Бул жерде туугандар, өзүңүздөр көрүп аткандай, бул зонасы чисто химчистка, полировка, сухой туман, анан кардарлар үчүн ичинде күтүүчү жай. Жылуу жумшак күтүүчү жай бар экен. Кайсы жерден баштадык? Бул жактан чекесинен баштай берели. Бул биздин өзүбүздүн малярный жактан чыкты. Маляр. Жаңы эле малярдан чыкты. Жаңы краска чачылды. Сыртынан булга деген замовка беребиз. Наждак менен тазалап, лактарды, чаңдарды. Полировка кетет 3 этап. Сыртынан керамика кетет. Ал эми салонунда болсо, алар бүткөндөн кийин детейлинг химчистка болот. Детейлинг химчисткада бардык майда чүйдөсүнө чейин тазаланып чыгат. Мисалы, терезенин тырлары деген сыяктуу. Вообще, туугандар, азыр мына машинанын состояниясын мен көрүп туруп, бирок действительно бул уже химчисткага даяр болуп калыптыр да. Буюрса 3 күндүн ичинде чыгат. 3 күндүн ичинде. 3 күндө. Азыр бул жерде полировка дагы болуп атат. Полировканын дагы мына көрүп атасыз. Бул жакта болсо химчистка, детейлинг химчистка. Бул жерде иштеген эр азаматтар дагы өзүбүздүн мастерлер да. Таза мындай кыргызча вариант менен чоңойгон, кыргызча вариант менен үйрөнгөн мындай кисточка менен мындай чаңды издеп турат экен да. Кыскача айтканда. Бул жерде полировка окшойт а? Эми бул жакта полировка, фарасын кылгыз жатат. Азыр фарасында бул жакта эки жагынын айырмасын көрсөңүздөр болот. Бул жагын уже жасап бүтүп коюптур. Ооба, жасап бүтүп калды. Бул жагын эми жасайт экен. Азыр баштайт бул жагын. Сиздерге видеонун канчалык деңгээлде жетип атат? Мындай асман менен жердей эле айырмасы бар, а? Көрүп атасыздар. Ассалому алейкум. Жигер, кандайсыз? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшы. Атыңыз ким эле? Нурислам. Нурислам. Канча жылдан бери иштеп атасыз? 2 жыл болду. Красавчик. Бул өнөр каяктан сизде? Мындай эле үйрөндүм. Жакшы, молодец. Канчадасың? 17. Биз 17 жашыбызда мындай машинелердин фарасын тазаламак турсун. Өзүбүздүн кусагыбызды араң тойгузат элек. Чын? Так, бул жерде полный ушул полировка, кузов, полировка, фара, химчистка экен. Анан бул жагында туугандар. Бул болсо сухой туман кетти. Бул машина уже химчисткадан чыккан машина. Бул химчистка толук болгон жок. Потолок обшивкалары менен болду. Балким сиденьядан кичине кичине байкалышы мүмкүн, сиденьяларды кылдырган жок да, кардар өзүнүн суранычы менен. Бул сухой тумандын пайдасыны туугандар. Автоунаанын ичиндеги мына жагымсыз жыттардан ушул сухой туман аркылуу арылсаңыздар болот туугандар. Салондун ичине анан печканын каналдарына чейин ушул сухой туман менен жагымсыз жыттардан арыласыздар. Буюрса, азыр бул жакта мен муну КАМАЗды өзү центральный мечитке ким барган болсо где то бир 3-4 жума болуп калды. Ушуну бир тууганыбыз шашлык биширип аткан. Азыр бул жака келсем, бул жакта сервисте турат. Анан сурасам ошол тууганыбыздан сатып алып коюптур. Бул жерде комплект да. Бул жакта өзүнүн калагы, көсөсү. Көсөсү. Комплектациясы полный, кыскасы. Шашлык менен эле немеңиздерди алып келип бишире бересиздер да? Этиңиздерди. Жакшы, муну атайы балдар үчүн алып коюптур. Жакшы. Балдар үчүн, кардарлар үчүн, мисалы жанагы топтолуп келген кардарлар болот, 4-5 машина менен ошолор баягы достор болупчу. Ошолорго аябай ыңгайлуу да. Өздөрү келип эртеден кечке чейин машинасы бүткүчөктү, бир күн эс алып кетсе болот. Бир шашлык кылып бишырып жеп. Биз Москвада кайсы бир сервисти тартканыбызда анда дагы айтканбыз.
Дост жарлар менен, жоро жолдоштор менен, эгер 3-4 киши болуп келсеңиздер, машинеңиздер бул жерде ремонту бүткөнчө, бул жерден жакын жерден Ош базар жакын. Барып шашлыкка керектүү нерселерди алып келип, пышырып, курсакты томпойтуп тойгозуп турсаңыздар болот экен. Ал эми бул жак болсо биздин кардарлар күтүүчү жай. Биринчи таанышып кетсек, бул жакта дивандарга отуруп алып, бул жагы болсо телевизор бар, PlayStation ойуну менен. PlayStation, а? Ойнойду. Ойносо болот. Бул жакта пультун алып. Анан бизде жаш шопурлар бар да. Анча-анча кызыккандар бар. Келип ойноп турсаңыздар дагы болот экен. Ондо PlayStation, пока машинеңиздер бүткөнчө. Так. Подключить интернет дейт го. Анасага. Бул жактан ойын. Атайын PlayStation-ге деп телевизордун баягы жогорку качествосу менен алдык. Ким айтмакчы, кирпик кашыга чейин көрүнүп турат да, бул жерде мушташа турган биздин палбандардын. Так, жакшы экен. Негизинен туугандар. Элди кандайдыр бир кызмат менен тейлеп атканда мындай шарттарды түзүп коюш керек. Вот ошондо бизде өнүгүү болот, өсүү болот. Себеби автоунаа болобу же башка тармактар болобу, бир ушундай тейлөөчү жерге келгенде, сервиске келгенде мындай жылуу жумшак отуруштарда отуруп алып, бир нерсеге алаксып, кофе чайдан ичип отурган бул баарыбызга эле жагат болуш керек туугандар. Мына ушундай зонаны дагы ушул туугандарыбыз түзүп коюптур. Бул албетте сервис үчүн эң маанилүү комната деп эсептейбиз. Эми жүрүңүздөр, эң основной бул жактан дагы бир маанилүү нерсебиз бар. Бул жакта бардык бизде болуп жаткан жумуштардын баарын көзөмөлдөп отура алабыз. Бул жакта запись примерно бир 2 айга чейин сакталат. 2 айга чейин сакталат. Баягы кардар келип, машинамда кеткенден кийин баягы машинамда бул жер мындай болуп калыптыр же чийип алтырсыңар деп баягы өзү да билбей калышы мүмкүн каяктан чийгенин. Ошондо келип ушул жактан келип тактап кетсе болот да. Жакшы экен. Демек камера көзөмөлдөө пункту дагы бар экен туугандар. Эгерде сиздер дагы унааңыздарды ушул жерден дагы карап отурсаңыздар болот. Анан бул жакта по-моему автосервистин жүрөгү деп койсок болот, мотору деп койсок болот. Бул жерде ходовой часть, коробка, мотор, анан кузовной части дагы жасайт экен. Автопокраска маляр деп коет. Бисмилла. Азыр жакта Mercedes-Benz моторун жасап жатабыз азыркы учурда. Моторуна ремонтко келген. Ал эми бул жакка өтсөк, бул жакта ходовой часть. Бул жак ходовой часть, а? Нар жакта дагы мотор жакка тиешелүү бир майда жумуштар жасалып жатат. Ал эми бул жакта болсо электричество. Электричестводон тактап айта кеткенде бул жакта деген бизде диагностика бар. 5-5 же 3-2? 3-2 экен, а? Бизде диагностиканын 3 түрү бар, компьютерный диагностика. Бардык буюрса, бардык проблемаларды таап чыкканга биздин компьютерлер даяр. Аныктаганга мүмкүнчүлүк болот, а? Мүмкүнчүлүк болот. Демек мен видеонун башында айткандай туугандар, бул жерде химчистканан баштап диагностика, мотор, коробка, ходовой, азыр бул жакта кузовной малярды дагы, сехти дагы көрсөтөбүз туугандар. Диагностика. Так, шеп өзү биякта окшойт, азыр бир катар көргөзүп берели. Мен мындайыраак өтүп алайын. Бул жактан диагностика кылабыз. Камера задний вид, передний вид, Android басылат. Буюрса LED фаралар коюлат, регулировка кылабыз. Электроника жагынан бардык жагынан жасайбыз. Трайт эткен машиналарды, свеча, форсунка полностью проверка кылабыз и кепилдик беребиз. Обучение дагы кылабыз балдарды, үйрөтөбүз, окутабыз. Элдин кызматындабыз буюрса. Алла разы болсун. Дагы бир вопрос да. Азыр бизде туугандар, өзүңүздөр жакшы билесиздер, корейский машинелер Бишкекте күндөн күнгө саны өсүп атат. Газ жагыны бизден газ жагынан жакшы специалист келди. Окууну бүткөн, сертификаты бар. Газ жагынан, безопасность жагынан 4-5 поколение, жаңы келген поколение полностью жасалат. Буюрса, безопасность жагы биринчи орунда клиенттерге полностью арзан сапаттуу жана тез убакта чыгарып бере алабыз. Демек ошондо корейский машинелер дагы корейский машиналар дагы карайбыз. Обслуживанияга келе берсе болот. Бул эң негизгиси туугандар. Себеби бизде корейский машинелердин мындай корейский машинелерге болгон басым аябай чоң. Особенно таксист жаатындагы машиналарга жакшы скидка кылып беребиз.
И сіздердің подписчиктеріңер келген болса, автоматически скидка алып бересіз, 10-15% сразу мүнсабат етіледі. И барлық услугаға алып бересіз сонда. Алла разы болсын. Только газ беріш керек. Тонар, азыр еме маляр дегенде дағы, малярдың ішіндегі шарттардағы қандай болуы керек, аны дағы сіздерге мындай детальна көргөзіп берейлі. Шеп, ассаламу алейкум. 5 минут көрсетіп тұрамыз, қандайсыз? Денсаулық жақсы, іштеріңіз жақсы, болота іштеп отырасыз. Бұрса, бұрзақ туғандар, малярный цех дегенде, автопокраска дегенде туғандар, ұшындай отдельный бір бөлімден помещение болуы керек. Бұл жақта өзіңіздер көріп тұрасыздар, воздухты сорып шығара тұрған атайын бір емелер орнатылған болуы керек. Бұл жерде ошол шарттар бардығы қойылып тұр туғандар. Бұл жақтан воздухты сорот. Анан, но сіздер көріп тұрған вытяжка бұл жерден свежий воздух кіреді туғандар. Неге? Бұл жақта бізде фильтр отырады, ошол фильтрменен өтіп кіреді да. Ешқандай бір датчан кірмейді бұл жақта. Тазалану, а? Бұл жақтан қаншалар келсе, бір жақтан ошоншалар сорып шығады. Жақсы. Өте сон. Шептің стажы қанша екен, а? Бұл бирок патологту жасаганыңыздан эле уже суроо бергим келбей калды. Муну патологту туугандар анча мынча маляр, анча мынча кузовщик жасай бербейт. Сиз жестянный дагы кыласыз, маляр, покраска полный. Жардамчыңыз барбы? Жардамчыңыз бар. Бул жака дагы окуучуларды алсак болот. Өзү мастер өзү үйрөтөт. Жакшы. Алла разы болсун. Негизи бизде дагы жаштар болсо ушул автопокраска, маляр, ходовой, мотор, автоэлектрик, химчистка, полировка жака окуп үйрөнөм, ушул тармакка кызыгам дегендер болсо, пожалуйста, сиздер үчүн дагы инилерибиз, мынакей байкелерибиз өзүнүн ушунча жыл топтогон опытын бөлүшүп, мына жерине мындай шпаклёвка кыл, бул жерине минтип чыгар дегендей бир өзүнүн акыл насаатын айтып, үйрөнүп алсаңыздар албетте өзүңүздөрдүн эле турмуш тиричилигиңиздерге керек болот. Туурабы экен? Ишиңизге ийгилик. Алла разы болсун. Бирок сөз жок. Азыр анча мынча жерге барсаң, мындай болуп атат да. Анча мынча жерге барсаң, жестянник өзүнчө. Өзүнчө эсептелет. Маляр өзүнчө, автопокраска өзүнчө, полировкасы өзүнчө, дагы бир балекети өзүнчө болуп, көп бир деталдын баасы Бишкек шаарында азыр 10,000, 12,000, 15,000 чейин чыгып барды. Муну мен по факту өзүмдүн көзүм менен көрүп атам. А бул жерге келесиздер, бир боксқа киргизип, бир ушул инибизге, Айколго тапшырып бересиздер машинаны. Үйүңүздөргө барып бересиздер. Киргизет дагы жакшынакай кылып силердин автоунааңыздарды жасап берет. Кузовтон башталган мотор, ходовой, баягы ДТПда ар кандай болот да, мисалы моторго тоо кетип калышы мүмкүн, электричествода сөзсүз кетет, мисалы фаралары, ал жактарды бардыгын өзү жасап чыгарып, анан кийин тигил жака детейлинг зонага киргизип туруп, ал жактан полировкасын көргүзүп, полировкасын кылып жанагы көрсөтүп бергендей, наждак менен тазалап, жууп тазалап, үч этап полировкасын өтүп, керамикасын берип, мындан керамиканы баса белгилей кетейин, бул керамика деген баягы күндүн нурунан сактайт да машинанын лагы. Көп эле көрүп жүрөбүз, баягы лактын машинанын үстүндөгү лактар күйүп кеткен го күнгө, ошондон аябай көп көз сактайт да. Гарантия бир жылга чейин беребиз өзүбүздүн жумуштарга. Ал эми андан кийин баары бүткөндөн кийин химчистканы кылып, машинаны таптаза кылып айдап чыгарсаңыздар болот. Алла разы болсун. Эми туугандар, адрес боюнча Фучка 42А дарегі боюнча түз эле навигаторго уруп ушул жерге келе бересиздер. Келсеңиздер мына ушул инибиз администратор жолугасыздар, машинаңыздар боюнча кандай кызмат кылыш керек сүйлөшүп алып, мындан нары анан жумушуңуздарды уланта берсеңиздер болот. Мына ушундай иштерди ачып аткан биздин бир туугандарга, досторго, агаларга күч кубат берсин Аллахым. Ар бирибиз ушундай бир элге, жерге, мекенге кызмат кыла тургандай бир мындай даражага жетейли. Буюрса кызматыңыздар болсо ушул туугандарыбыздын кызматынан пайдаланып, биздин көрүүчүлөр үчүн канча процент скидка, ошол жагын дагы айта кетем. Таза, мисалы Нуркежиден келген клиенттерге бизден 10% скидка болот жана химчисткадан чыккандан кийин ичине сухой туманды белек кылып беребиз. Алла разы болсун. Нуркежиден келгендерге. Ишиңерге ийгилик. Өңгүлө, өскүлө, кардарыңар муну жерге баттайлы. Пробка болуп батпай кетсин. Ооба, рахмат. Ушундай туугандар, буюрса адрес боюнча көрүп алдыңыздар. Так ушул Найман ресторанынын так маңдайында жайгашкан жолго
жакын адрес, анан калган толугураак маалыматты буюрса экранга телефон номерди коюп коебуз. Чалып байланышып мына ушул нелерибиз менен жумушуңуздарды бүтүрүп алсаңыздар болот. Мен аты жөнүм Нурмет Махаматалиев. Кийинки видеого чейин, көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Ийгилик, орубаңыздар.